Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана YouTube сүйүүчүлөр! Бүгүнкү биздин тарта турган чыгарылышыбыз ушул Россия жергесинде, Санкт Петербург шаарында строй материалдардын жана ошондой эле эшик терезелердин бааларын билип бериңиз деп бизден суранган досторубуз болду эле. Ошондон биз жок дебестен ушул Максидом деген строительный магазинге келип, ушулардын баасын билип берейли деп чечтик. Биз азыр келдик. Анда эмесе ичине кирип, сиздер менен чогуу баарын бааларын билебиз. Анда эмесе биздин каналдан алыстабай, эгерде биздин каналдан биринчилерден болсоңуз, каналга катталып, подписаться кнопкасын басып, ой пикирлериңизди калтырыңыз жана эмне керек болсо, бизге комментарийге жазыңыз. Биз сиздерге тартып жеткиргени аракет кылабыз. Биз кеттик анда. Өзүңүздөр көргөндөй эле, биз ичкериге кирип алдык. Бул жакта могул эки бет баардыгы эшик экен. Ушул эшиктерди азыр сиздер менен бир четтен баарын көрсөтүп бергенге аракет кылабыз бирден. Мына бул биринчи эшик, өзүңүздөр көргөндөй эле, МДФтен жасалган экен. Размери 71ге 2,10 сантиметр экен. Ачылгандарын көрсөтүп коеюн сиздерге. Мына ушул эшиктер баары тегиз ачылып жабылат экен. Кийинки эшик деле ушундай эле формада, цвети башкача. Бул деле МДФ. Размери бунун так 2 метр 20 сантиметр экен бийиктиги, эни болсо 70 сантиметр. Баасын айта кете турган болсок, булардын баасы 2223 рубль, 2223 рубль. Ал эми кийинки эшикти сиздерге алыстан бир тартып көрсөтөйлү дагы, анан жакындан барып. Мына ушул эшик бул деле МДФ, размери 80ге 2 метр экен. Бул эшиктин баасы 1990 рубль, 2000 рубль десек болот. Бул жакта материалдар мына бир аз башкача, бул бир аз жасалгаланган эшиктер экен. Сиздерге баарын тегиз тарткан аракет кылып көрөйүн. Мына өзүңүз көрдүңүздөр, ушул эшикти азыр катары менен бааларын жана размерлерин айта кете турган болсок, мына ушул жерден токтотуп, өзүңүздөр көрсөңүздөр деле болот. Паркет ламинат. Баасы 4400 рубльдан экен. 70ге 2 метр экен бул. Туурасы 70. Ал эми бийиктиги болсо 2 метр болгон ушундай эшик. Мына ичинде дагы башкачасы бар экен. Ал эми кийинки эшикти көрсөтө турган болсок сиздерге, мына ушундай формада. Кечиресиздер, мына тартайлы десек, ортодо ушундай жыйылып турат, алыстан тарта албадык. Болушунча сиздерге азыр бир аз болсо да. Бул эшиктин баасы, материал МДФ экен бул. 2,10го 71. Баасы өзүңүз көргөндөй эле 3787 рубль экен. Ичинде дагы башкачараактары бар экен. Цвети башкачасы бар экен, ушундай эле бежевый цветте, бул коричневый экен. Мына ушул тартып көрсөтө турган болсок, ал эми биздин кийинки эшигибиз болсо, сиздерге баасын жана ламинат стеклосу менен экен бул. Бул 80ге 2 метр болот экен. Бул бир аз жасалгаланган, ручкасы дагы башкачараак экен. Мына, өзүңүз көргөндөй, ачып сиздерге көрсөтөбүз. Ичинде без стеклосу бар экен, айнеги жогу. Жабылыштары, эшиктери жакшы, аябай жакшы, тегиз. Кийинки эшиктерибиз бир аз светлыйраак экен. Мына ушул эшиктерди азыр сиздер менен видеонун акырына чейин тартып жеткиребиз. Паркеты 80ге 2 метр, стеклянный стеклосу бар экен. Бул жеринде азыраак ачылып жабылышы жакшы, жеңил баары. Мунусунуку деле ошондой эле. Бунун баалары 2590 рубльдан экен. 2590 рубль ушунун баасы. Сиздерге азыр бир аз башкачараак кылып тартабыз. Ал эми бул эшик болсо, ортодо турган, 80ге 2 экен. Толщинасы 3,5 сантиметр. Ал эми баасы болсо 2000 рубль. Мына ушул эшик. Бул кийинки эшикти азыр сиздерге көрсөтөбүз. А бул болсо 60га 2 метр экен, баасы 2300 рубль. Сиздерге кийинкисин көрсөтөбүз азыр. А бунун баасы болсо 4600 рубль. Бул 60ка, жок, 80ге 2 метр экен. Бул ар кандай МДФтен жана жыгачтан жасалган эшиктер бул жерде аралаш. Анда эмесе кийинки эшикти сиздер менен чогуу көрөбүз. А бул эшиктин баасы болсо 6300 рубль экен. Өтө кооз экен, жанынан көрсөңүздөр, жемчужный цветте. А бул белые болсо 5100 экен. А бул катар турган эшиктер болсо, размери баардыгы эле бирдей экен. 6200, 10600, 9300. Кийинкисинин баасы болсо 8700. Мына бул эшиктин баасы болсо 8900. 8200. Чындыгында эшиктер аябай жакшы, кооз жасалгаланган. Мына бул эшиктер болсо, азыр сиздерге бааларын көрсөтө кете турган болсок, 6200дөн ушундай эшикти ала алат экенсиздер. Стекло бул жагы бардыгы. Аябай жакшы, эшиктер ачылып жабылышы дагы жакшы. Мына ушул эшиктин коричневый, бул бир аз светлыйраак экен, кийинкиси коричневый. Мына бул жакта дагы эки эшик турат. Булардын да баасын айта кете турган болсок, 2500 рубльдан болуптур булар. 2500 рубльдан ушундай эшиктерди алсаңыздар болот. Эшиктин айнеги жок, чисто жыгачтан жасалган эшик бар экен, 5300дөн. Өзүңүз көргөндөй эле, ушул 5300дөн чисто жыгач бардыгы, айнеги жок. Өзүңүздөр алсаңыздар айнек салат экенсиздер. Ушул эшикти 5300. Мына бул жакта турган эшиктер, ушул эң кымбаты 12 000 рубль. Эң кымбаты о баш жакта турат, аны тартпадым мен, себеби остатогунда деле жок экен. Образецте бирөө бар экен. Ал эми эң арзаны болсо 1800 рубльдан баштап, мына ушул жерден, Максидом деген магазинден силер алсаңыздар болот экен. Ушуну менен биздин бүгүнкү көрсөтүү аягына чыкты, достор. Эгер сиздерге жана стройматериал, үйгө керектүү эмне керек болсо, комментарийге жазып калтырыңыздар, биз тартканга аракет кылабыз колдон келишинче. Биз кеңири тартайлы дедик, ортодо мыналар бар үчүн эшиктерди толук тарта албадык. Анан ряды да жакын экен, ошон үчүн толук тарта албадык. Ошон үчүн ушундай кылып сиздерге тартып жатам. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.